Достор, азыр топтук талкуулар болуп атат төрт темада: зордук зомбулук, медиа сабаттуулук, экология, андан тышкары лидерлик деген темаларда мынакта топтук талкуулар болуп атат. Аябай кызыктуу болуп атат. Биздин группада өзбек туугандар дагы бар экен. Ошол жергиликтүү деңгээлде көйгөйлөрдү кантип чечебиз деген темада ошо талкуу уюштуруп атабыз, буюрса. Жакшы, аябай сонун, жалаң лидерлер, мыктылар чогулган үчүн ар кандай пикирлер болуп атат. Анан, албетте, тажрыйба алмашуу болуп атат. Мисалы, биз билбеген нерселер менен дагы башка лидерлер бөлүшүп, айтор, бири бирибизге ой пикир көз караштарыбызды айтып, сонун болуп атат, буюрса. Бүгүн форумдун экинчи күнү.